Урматтуу президент, бир жумадан бери улуттук статистика комитети биздин министр здравоохранения менен чогуу мониторинг жүргүздүк. 2-7 миллиончо биздин жараныбыз боюнча. Ал күн бүгүнкү 19 октябрга туш келди. Түндө саат 2:14 Кудай буюрса Кыргызстандын 7 миллион жараны төрөлдү. Азыр жаңы эле биз комиссия түзүлгөн ведомство аралык. Азыр конверттерди биз баарын чаптап бергенбиз, ачылып аныкталды кайсы жерден экени, кайсы роддомдо төрөлдү, ата энеси ким экен. Ал жараныбыз Баткен областынын Кызылкыяк шаарынын тургуну, ошол жерден нарыз төрөлдү. Апасы Сыраждинова Айжаркын 82 жылы туулган, түйгө жөнкеси 4-чү баласын төрөдү. Ул бала салмагы 3 кг 900 г, бою 54 см, Абгар шкаласы боюнча 9 балл. Жакшы экен, абдан жакшы экен. Биздин азыркы замандагы Манас деп өлкөнтүрбөй десек болот да. Бою дагы 54 дедиңиз, 3-9. 3-9 кг жакшы. Атасы фермер экен. Фермер экен жөнөкөй. Жакшы көйлөк экен. 4 бала бар. Андан башка атады го эч ар бир областтарда андан кийин ура төрөлгөн балдар бар. Аны сиз 7 областта, анан Бишкек Ош шаарында 9 облус эсептеп койдуңар. Бул жигитибизден башка 8 балабызга сиздин тапшырмаңыз боюнча ошол жердеги сиздин өкүлдөрүңүз сыйлыктар бар экен, подаркасы бар экен, ошолорду тапшырат, бирөө дагы куру калбайт. Төрөттүн саны көбөйүп калды. Биз ошону айтып атабыз, бул жакшы турмуштан төрөттүн саны көбөйүп атат деп, биздин шүгүр кылабыз деп жакшы турмушка байланыштырабыз да ошо төрөттүн санын дагычы. Анан мурдагы жылдары аз кандуулук менен аябай көп болсо, ушул аялдардын арасында кош бойлуу аз кандуулук дагы азайып баратат. Бул жакшы көрүнүш. Алло. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык, Айжаркын айым, кандайсыз? Жакшыбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, рахмат өзүңүздүн. Бешик коңур бек болсун, Валижан мырза экөөңүздөрдүн. Өмүрү узун болсун, ден соолукта болсун, наристе. Рахмат. 7 миллион наристе өстөрөлүп атат мына. Бул дагы бекеринен эмес. Жетинин бири Кызыр дейт. Кызыр алейхиссалам колдогон перзентибиз болсун. Рахмат чоң. Кыргызстаныбызга кут алып келген перзенттерден болсун. Айтканыңыз келсин. Дайыма жакшылык эле болуп турсун. Эми кыргызда жакшы сөз бар өзү. Уядан эмнени көрсөң учканда ошону аласың дейт. Сиздер Валижан мырза экөөңүздөр 4-чү уулду болуп аткан экенсиздер. Жакшылап тарбиялап, кыргыздын каада салтын, үрп адатын үйрөтүп, мекенчилдигин ушу кичинесинен баштап мекенчилдик сезимин ойготуп тарбияласаңыздар, кыргыздын коомдогу, кыргыздардын жакшы коомго кошулганда жакшы инсан болуп чыккыдай болсун. Тебеси көрүнгөн инсандардан болсун дегендей. Рахмат чоң. Бул 7 миллиончу болуп төрөлүп атканы сиздердин үйгө дагы кут келип атканы, жакшылык алып келип атканы дегендей. Жакшылык алып келген неберелерден болсун. Бүтүндөй эле Кыргызстанга жакшылык алып келсин. Рахмат сизге дагы, Садыр Нуркожоевич чоң рахмат. Мен да аябай кубанычтамын. Мен балам ушу 7 миллиондук болуп төрөлгөнүнө. Сизге да өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Ушул кыргыз элибиздин дайым тынчтык болсун. Менин балам да ушу сизге окшогон кыргыз элине кызмат кылган жакшы инсандардан болуп чоңойсун. Айтканыңыз келсин, кыргыз элине кызмат кылган эр азамат болсун. Ушу балама өзүңүз ат кое берсеңиз деп биле. Анда жакшылык алып келген инсандардан болсун, ошентип тилейли, Кыргызстанга жакшылык алып келсин деп жакшылык деп коюп коебуз атына. Макул, рахмат чоң. Макул, жакшы. Аман болуңуздар анда. Жакшы тарбиялаңыздар, макул. Макул. Ден соолугуңуздар болсун. Рахмат.
Мен да күткөн эмесмин. Кокусунан эле эртең менен бизден чалганда билдим. Өтө кубандым өзүм. Аз кубанганымда. Бирде шунда билдим, балам ушу кыргыз элине жараган чыккан улдардан болсун. Кыргызстаныбыз тынч болсун. Ушундай балдар көп-көп төрөлсүн Кыргызстанда. Ошол. Президент чалып куттуктады эртең менен, жакшы кабыл тилектерин айтты. Анан өзүңүз ат коюп бериңдер, өзүм сурандым. Жакшылык болсун журтубузда деп, жакшылык деп ат койгула деди. Ошол. Балам аты жакшылык болду. Азыр толкунганымда дедешимде. Атасы кандай кабыл алды? Атасыга да чалып айтсам, ал да эме болду, сүйүнүп толкунданды.